Калганда. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен «Манасчы укчу кеч келди» деген телекөрсүздү көрсө, кайрадан көрсөз турганыма кубанычтамын. Азыр силер менен «Арниктеги согуш» деген темадан үзүндү айтып баштайбыз. Бул окуя ушул өзүбүздүн Андижан, ушул жердеги Наманган, мына Гермето, ушунун айланасында, ушул тездикте болгон кыргыздардын эң биринчи кытайларды ушул жерден тазалаган убактагы урушу. Эмесем, ошодон үзүндү айтайлы. Биринин Манас айкөлүң белгилүү баатыр, ошентип 40 жигиттин бардыгын айланып баштап алыптыр Айкөл Манас баатырың. Ошондо карасаң, отурдун нурун алыптыр. 2 күнү, 2 түн эр Манас жатып, 3 түн ошол жерден аттанып, баатыр Манас Айкөлүң улуу жолго шаттанып, атаңдын көрү Кытайды азапта башка салам деп, Ала Тоо кыргыз жеринен айдап кынаның алам деп, мына шентип Айкөлүң ат аябай мол жүрүп, аябастан жол булуп, Ак Суу бойдон сыдырып, айлананы кыдырып, аябай берген батырың мынтип жолго салыптыр, болбой жүрүп алыптыр. Адыр будур жер менен айланып минтип барганда, анын аша салганда, алды жагын карасаң, муну ошондо бери жактан о карап турган ким эле? Айдаркан Бака эр Көкчөң алдынан гана чыгып калып, ой, эрикпедиң, шашпадың, кеттиң эле улап. Атаңдын көрү баатырым, калайманды баштадың, ушул жерден сени издеп урушту кантип баштадың? Кечең 6 айдан бери чыкканда атаңдын көрү Кытайга адапты мынтип салышып, аябай алышып, муну ошондо жүргөнбүз. Мынтип жүрсөң, сен бала абакеңди сен өзүң бир белеге коесуң. Айланайын кулунум, сен азапты кандай баштадың? Алдыңан түшкөн душманга урушту минтип баштадың. Айланайын баатырым, ак келте мыкты октодуң, алты сан кыргыз биз үчүн муну ошону жоктодуң. Ача албас кылыч дедиң, алты сан кыргыз эл үчүн баардыгын кечип биздедиң. Айланайын кулунум, мынтип жүрсөң, сен бала ушу турган урушту каяктан туруп издедиң? Минте берсең, сен өлүң үйүбүздү көрсөтпөй талаада өлөт окшойбуз. Көрсөтпөй үйдү өлтүрүп, ошондо кепинсиз өлөт окшойбуз деп, ошентиң абакең карын салып алыптыр. Айкөл Манас баатырды кагубанда салыптыр. Муну ошондо карасаң, Айкөлүң Манас баатыр абасын карап кеп айтып: «Айланайын абаке, эмне болду?» — деп айтып, ушу турган кытайлар өзү келип тийишип. Кармактар салса эгер, карап кантип турам деп, атаңдын көрү ушунбу? Алдыман чыгың алыптыр. Суйкучу деген бул калмак аялга колду салды деп, аябай мынтип бакырып, жылкыны тийип калды эле. Ана ошондо карасаң, кыргыздын жылкы тийгенде, кыйкырып минтип киргенде, атаңдын көрү кытайлар атайлап минтип келиптир. Айкайлап, жылкың айдашып, кыргызга жылкы тийгенде, аябай жаным кайнады. Ана ошондо карабай, карын минтип келгенде, атаңдын көрү кытайдын кыйласын ошондо жайладык. Бирди жагын карасаң, Шыйкучу деген кытайың кыйкырып минтип салды эле. Каңгара каңгайла уран салганда, канчасын минтиң айдады, казактын жылкын айдады. Казактан жылкын айдаса, атаңдын көрү казагын кайрып, анын ала албай, кыркы уруш сала албай. Мына ошондо казактын ошентип көзү жайнады. Аны карап турганда, каңгайлап уран саңылганда, атаңдын көрү каңгай деп, ошондо билип калганмын. Атаңдын көрү дүнүйө ошондо турган кытайдын кыйласын Манас жайладың. О, өзү тийген кытайга ошентип уруш саламын. Кыйын кылып турган кытайдын кыйындыгын көрөйүн. Кырын салса кытайга, кыңкайып кантип турамын? Кыңкайып жатып турганча, атаңдын көрү кытайга кыргызды урушка мынтип саламын. Каалаган жерге барамын, карсылдашып салышып, ушу турган кыргыздын ошентип өчүн аламын, айдап жолго саламын. Ала тоодой кыргыз кытайды кубалап гана жаным тынамын деп, ошентип айкөлүм. Ушул жакта карасам, кыйшыңдаган кытайдын кылкылдашып урушуп, аласы минтип табамын. Муну ошондо карасаң, жөн эле жаткан кытайды баарын минтип алып келип, ошонун урушка минтип саламын. Казак кыргыз биригип, калабаны салышып, атаңдын көрү каңгайды бул жерден айдап тынамын деп, ошентип айкөлүң ачуусу келип алыптыр. Муну ошондо карасаң, анда туруп кип айтат: алдыңдагы кытайлар алдынан чыкты деп айтат. Алгынын жылкың айдашып, каалаганын кылыптыр. Ошо турган кытайлар анжыяндан Аллоке, Аллокеден чыгыптыр. Алар турдуң айланып, атаңдын көрү кытайлар ошо турган жол чалып чыккан экен. Аларың каңайданга бара алмакка, кадырын буга салмакка жолуккандын бардыгын кыргыз деген куруту чуркуратып, курутуп, баарын минтип алам деп салган экен кытайлар. Ошо чыккан Аллоке миң колду минтип жөнөтүп берген экен. Аллоке карасаң, булар бул экен. Ошо турган кытайдын Дугул деген калмактын ушундай экен уругу, парустун экен жээни. Алар минтип чыгыптыр, айласын минтип табам деп, алдыман чыккан кыргыздын баарын минтип чабам деп, айласын антип табам деп, андан кийин каңгайга кабарды минтип берем деп, кабар алып келем деп, атаңдын көрү дүнүйө алар чыгып алыптыр, акыры жолго салыптыр. Ошо турган кытайдын кытайлар менен салышып, азыр өзүң көрдүңүз, 700дөй балбанын баарын кармап алдык. Колуңдору мынтип байлатып, баерде көрдүңүз, ошентип гана жайлап салдык биз. Аргасы болсоң, абаке, алдыңдагы аллоке, барын жый алыптыр, каңайданга алыптыр, колду кең даярлан алыптыр. Азыркы карасаң, анан абакем тегере бизден коркпой калып. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен кайрадан «Манасты укчу кез келди» телекөрсөтүүсүнөн көрүшүп турганга кубанычтамын. Азыр биз «Өткөндөгү Арниктеги согуш» деген теманын уландасын улап айта беребиз. Кече абасына кип айтып, айнанай наваке дибушин айкөлүн анын айт салыптыр, мунусун кытайды башкачага салдык. Бир 700 көрдүңүз, аны айт алдык деп, анын айт салыптыр. Атаңдын көр кытайың, буларды мындай карасаң, башкача гана болуп алып туруй. Ушу турган кытайды каалагандай урушуп, атаңдын көрү кытайды Ала Тоо деген жеримден айдап минтип саламын, айранын минтип табамын. Атаңдын көрү кытайың кармап кырып турса кыргызды, кысып турда жылдызды, айланы кандай кылайын, алышпай кантип турайын? Айнанайын, абеке, ушу турган алыбеке баардыгын жыйып алыптыр. Азыркысын карасаң, башкача гана болуп алып тур. Андан көрүң, абеке, азаптың ага салайын, айланы минтип табайын. Атаңдын көрү кытайга кылчылдашың урушуп, кыйынчылык салайын, артынан кууп алайын. Аздап салган кыргызга аша турган алоке, айласын минтип табайын. Алтынын алган кыргыздын, ошо турган кытайды зордоп күчкө салайын, кайра тартып алайын. Дибушентип батырың анын айтып салыптыр. Бир жагын карасаң, абасы турган экөөбү акишин минтип алыптыр. Муну ошентип турганда эки жагын караса, атаңдын көрү дүнүйө бери жактан көрүнүп, өзүнчө болуп бөлүнүп, токойлуу тоонун бери жагы бир кара туман көрүнүп, бозоргон туман бөлүнүп, карасаң, ошо жагынан кыргызыңдын чоң колу ошо жактан көрүнүп, бөлүнүп чыгып алыптыр. Атаңдын көр дүнүйө аппак туулар өзүнчө көрүнүп чыгып алыптыр. Алламай акпак туу, мунусун карасаң, ак найза кол алыптыр. Болкоюп атка минишип, кыргызың батырлар минтип жөн алыптыр. Кыргынды мык салам деп, батырлар зыңкыйып, ат үстүн дүңкүйүп, кытайга барам деп, атаңдын жер аллоке кечегиңиз аллам деп, Алла туу кытайды ошону бошотуп мен салам деп жөнөгөн кыргыздар андай эмеспи? Келе тур батырлар башкача бул көрүнүп, көрсөгөң бүлүнүп, найзанын жылтылдап, адамдын баш кылтылдап, минтип кет алыптыр. Алды жак карасаң, айдаркан көкчө. Үмөт, ошолордун баардыгы ошондо гана келип калыптыр. О, бери жагын карасаң, аргын кара кожосу. Ына бери келгенде айкындардын азабын саламын деп, бул дагы ошолору биригип, булар келип калыптыр. Бери жагында карасаң, атаңдын көрү дүнүйө, алчындардын шүкүрү, бул дагы келин калыптыр. Анын бери жагында окчулардын баягы ойногону болушуп, оттой келип алыптыр. Анын бери жагында атаңдын көрү дүнүйө, ак балтанын чубагы аябай келип алыптыр, аябай колдун алыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө аябаган кол алып, мына ошентип жол алып, ак балтанын чубагы азапты башка салам деп, ошо турган кыргызга бүлүк салган кытайды алды жетсең алам деп, нойгуттардан кол тутуп, ал да келин алыптыр. Мына ошондо карасаң, анын бери жагында баатырлардын бир эле кыйындарын карасаң, атаңдын көрү үрбүсү, бул да келип калыптыр. Үрбүнү мындай кеп алсаң, аябай колум мол экен, катырып жүргөн ал экен, ошол да келин алыптыр. Анын бери жагында азапты башка салам деп, кыргыздардын барысы, кыйындардын баарысы топтолуп келип алыптыр. Кыйындардын ичинде кыргыз чалың дагы бар, кыйындары дагы бар, баарын топтоп жололуп, алар келип алыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө азапты мындай салам деп, кыргызыңдын кошуну болбой жөнөп алыптыр. Мына ошондо баатырың алдына гана чыгып алып туруп, айгайлаган узуту, көк сабагы узуту, кыйкырышкан узушу, кылымга салган кытайды кыйырына жеттем деп, кыргызыңдын кыйыны эми чыгың алыптыр, акырын жолго салыптыр. Азапты мындай салууга атаңдын көрү дүнүйө кошун болбой жөнөп алыптыр. Ат үстүндө дүпүрөп, балбандары күркүрөп, карап турсаң, тимбини сууту жалтырап, айбалтас колунда мизимин жалтырап, найзанын уч былчылдап, атаңдын көр дүнүйө караса, миң баатырлар ат үстүн кылтылдап келип кал кизикин. Жанында адамдар бири бирин тийгенде карасаң, атаңы усутур калканы мына ошентип жаркылдап, болбой жөн алыптыр. Кылычтар ыңырап, оңбой жөн алыптыр. Мына ошентип карасаң, ошо баягы Баянды деген жерине ошентип туруп, баатырың ошондо гана келип калып туруп, Баянды деген жер менен Ашар суу деген жеринен ошолору чыгып алыптыр. Баягы Ашар суу деген жеринен атаңдын көрү баягы кытайларың оңбостон миң колу чыгып алганда, ошо жерден бери жака ошондо баатырың жолго салыптыр. Бейпайды салып кытайга, азыр тосуң алам деп, она ошондон айкөлүң аябай чыгың алыптыр. Аймоңбоздун үстүндө болкоюп, Манас баатырың бир карасаң бир киши, бир карасаң миң киши, айбаты минтип көрүнүп, ына ошондо карасаң, башкача болуп бөлүнүп отур. Манас айкөлүң ошентип чыгың алыптыр. Катырып жолго салыптыр аренектен талаага. Карап турсаң, тим эле ошондон ат чабым гана жериң калып. Сиздер менен кайрадан Манасты укчу Кез келди телекөрсөтүүсүнөн көрүп турганга кубанычтамын. Азыр биз өткөндөгү Арниктеги согуш деген теманын уландасын улап айта беребиз. Мына ошентип бараса, берки турган жагына көз чаптырып караса, атаңдын мөрү калаанын бозоргон тоонун нурчуктан бозоруп туман көрүнүп, бозоргон туман ичинен каңгайлардын кошуну ошол жерде көрүнүп, дарыя менен тооңдун арасында бөлүнүп, аралаш туманга келүүчүдөй көрүнүп, атаңдын көрү бул кошун ошо турган баягы баатырындай каранып, кеселиктин кол экен, косол экенин алыптыр, баштап колду салыптыр. Ушул жерге келишип, жакында минтип калыптыр. Атаңдын ери кеселик, ошо турган колуңдун баатырлары ким экен, ошодон айтып кетейин. Бири жагын карасаң, ошо турган кошундун атаңдын ери дүнүйө талап деген эри бар. Ушу турган кеселик дос болуп турган жери бар. Ошол эле алыптыр, оюңдонуп талабың оюнду мыктап салам деп, атаңдын ери кыргызды ой чык кетирбей саям деп, ошо келип алыптыр. Ойлонуп мынтип карасаң, анын бери жагында Шах Курша дегени, анын бери жагында, бири жагын карасаң, атаңдын ери дүнүйө ошол келип алыптыр. Мына ошондо бириги баатырлардын бардыгын дагы жыйып алыптыр. Шакыршаны көргөндө көңүлү жаман бөлүнүп, ошо турган көргөндөр жанынан мынтип түңүлүп, атаңдын ери Шакырша ыраңы суук нерсе экен, көргөндүн бардыгын жан жаны бар бардыгын кармап турку жетчү экен. Ушу турган Шакырша ошонун келип алыптыр. Ошо турган кеселик кеселиктей баатырдын кошунуна кошулуп, мына ошентип баатырың алда келип алыптыр. Ошо турган Кытайга айкырып уруш салам деп, атаңдын ери дүнүйө өзүмүн эле жалгыз ошо турган кыргызды өзүм элең алам деп бакырып келип алыптыр. Анын бери жагында карасаң, мындай бөлүнүп, көрсө көңүл бөлүнүп, ошо турган немене качалык менен дегени алда келип алыптыр. Атаңдын ери дүнүйө муну кырыя дегени болбой келип алыпты. Колду мыктап салам деп өтө эле көп болуптур, саны жетпей калыптыр. Алдагы кеч калдым деп, ошо турган чоң колдун артынан келип алыптыр. Аябай уруш салууга даярданып алыптыр. Көргөндүн көрү көңүлү көпчүгүнө Кытайдын. Ошондо карап турсаң, тим эле жерден гана туман бөлүнөт. Качалык куриясы катар келин калды эле, камынып минтип калды эле. Анын бери жагында карасаңдай көрүнгөн саны жетпей колунун самсып, мына чөлдүн бир. Тегеренип бөлүнгөн Санамар менен Байманы, алар да келип алыптыр. Аябай экенин аларың толкуп жатып калыптыр. Карасаң, селдей көрүнүп, атаңдын көрү дүнүйө кытай менен калмактан калбай калган, өңдөнүп баары келип калыптыр. Кыяматты салууга атаңдын көрү бурутту жөн эле тытып жеп салууга баары башкача болуп келип алыптыр. Мына ошондо карасаң, Санамар деген батырың сансыз экен, колдору катуу экен, жолдору. Алар да келип алып, уянын бери жагында карасаң, мындай көрүнүп ошо турган Санамар келе жаткан. Ичинде сегиз байы бар экен, сескенбей турган жан экен. Сегизи минтип бөлүнүп, алдына чыгын көрүнүп, ушул турган сегизи ошо турган бурутту жөн эле ала турган көрүнүп, жеке чыгып сайышка сала турган көрүнүп, алар кенип алыптыр. Анын ары жагында көрсөң, көңүл бөлүнөт. Атаңдын көрү дүнүйө Ашай деген бар эле. Ашай деген калмагың алда чыгың алыптыр. Алың минтип бакырып, ошо келип алыптыр. Анын ары жагында баятан бери айткан жайында Анжыяндын алганы Алөкө деген хан эле. Ошо турган Алөкө өзүнчө колдун алыптыр. Алар өзүң бөлүнүп, атаңдын көрү дүнүйө жибирчүдөй көрүнүп, карасаң, ошоң Алөкө төрт керикке окдары жол жүктөп жолго салыптыр. Аркасынан карасаң, сан жетпеген көп колу быжырап келип алыптыр. Ошол жерден карасаң, жөөлөрү дагы бар. Аркасынан карасаң, аты минип бакырган дөөлөрү. Муну көрүп ал, атаңдын көрү дүнүйө жер жайнаган кол болуп ушул келип алыптыр. Анын ичин карасаң, аябай колдун алыптыр. Жаны бардын бардыгын жайнатып, мынтип ээрчитип, ушинтип келип алыптыр. Атаңдын көрү Аллоке кыргыздын баарын жок кылып, эми самсытып муну кырам деп болбой келип алыптыр. Мына ошентип карасаң, ошо турган баягы Адыр менен береги, тоо менен дарыя арасы мынтип көрүнбөй, адамды көрсөң, бөлүнбөй, туман болбой көрүнүп, атаңдын көрү дүнүйө калмактын баары болбостон жайнап келип алыптыр. Арнектин талаага ошо көп келип калган көп кошун темеле батпай калып туруп, мына ошентип жакындап, бери жактан карасаң, тургузуңдун кошуну алда келди такындап. Аренниктин талаага жакындап келин алышып, бирин бири карашып, токтолушуп, толкуну мынтип туруп алганда, добулдары кагылып, каршылашып турганда, эки тарап бири бирин карашып, мынтип турганда, добулдун үнү угулуп, добул мынтип урганда, жер дүңгүрөп жарылып, атаңдын көрү калыңдыр зордугунан түттеми. Мына ошондо карасаң, калайманды салууга ошо турган кытайдын колу чыгын алыптыр. Аламатты салам деп, атаңдын көрү кытайдын жакын турган колунан Талап деген баатыры ошондо такыры атты салыптыр. Таймандай чыгын алыптыр, башына кийип тууга мынтип темир курчанып, бүткөн боюн бар жогун темир менен курчанып, Талап деген батыры. Жекеге чыгың алыптыр, аты менен чурратып, артынан чаңын бурратып, бусу турган кыргыздын кошунунун алдына туйлатып, атын чурратып, жакын келип алыптыр. Жекеге минтип чыккын деп акырып жалга салыптыр. Атаңдын жери талабың, батырың болсо чыккын деп, батыр болсоң талапты катырып келип жыккын деп, аты менен чурратып, кытайлардын талабы айкырыкты салды. Эми баатырың тандап чыккын деп, батырың эгер болбосо барың минтип чыккын деп, каарың минтип чыкпастан каның минтип чыккын деп, жаныңды өзүм аламын, адыр чыккан барыңдын бай ичиңдеги жүрөгүң, муну суруп аламын, нары жакка жөнөтүп, тынын кылып саламын, тезире чыккын деп айтып, бакырыкты салыптыр. Атанын кери талабың муну ошентип карасаң, айкырып гана чыгың алып талап турду, бакырып жекеге гана кел деп чакырып. Урматтуу телекөрүүчүлөр, силер менен «Манасты укчу кез келди» телекөрсөтүүсүнөн көрүшүп турганга сыймыктанып турам. Азыр деле баягы Арниктин талаасында болгон уруштун уландысынан айтып берейин. Баягы талап батырың айғайлап, минтип акырып, кыргыздардан чыккын деп, ошолорго бакырып, батырың болсо чыккын деп, атаңдын кери талабың болбой гана калдың айкырып. Мына шентип турганда карасаң, мындай бөлүнүп, кыргыздардын оңунан мына ошондо карасаң, Көчөк баатыр бөлүнүп, ошол чыгың алыптыр. Мына ошондо Көчөгүң колунан айзаң алыптыр. Атаңдын көрү кыргыздан баатыр Көчөк бакырып, башкача болуп акырып, ошо чыгың алыптыр. Кыпчактардын баатыры кыкырып кирип алыптыр. Тоодой болгон баягы талаптай ушу баатырды, ошо турган мингини, мына ошонун үстүнөн аң тарабын саям деп, айласын таап алам деп, Көчөк баатыр акырып катырып гана айдасын деп, Көчөк баатыр бакырып найдасын сунуп киргенде, бери жактан талабың карап турганын акырып, атаңдын кери талабың колуна күрсүң ал деми, ошо турган талапты найза менен имерип, эми жатып саярда тоодой болгон талабер колундагы түү күрсүнү мынантип имерип, минтип ал деми, имерип туруп Көчөктү ат бети менен салды. Мына ошондо Көчөгүң аты менен биригип жанып жат калды. Эми мына ошо Көчөктүн жок болгон билинип, жерде жат калганда, ошо тур талабың ачуусу келип алыптыр. Атаңдын жер дүнүйө бир салган жарабай, колумдун кыл кычуусу мунун өл калды деп айкырык салыптыр. Батырыңмын чыкпастан чымынча бол жарабай, чымындай өл калды деп, мындан беш бетбиздер бакырып чыгып алыптыр. Бакырган кыйкырып, азапты баш саламын, акырып бар келсең де азыр мен. Алламын дебешен бакырып, атаңдын көр дүнүйө азапка сал деп айтып, кыргыздар эм айтты, кыямат салам деп, атаңдын көр дүнүйө таш кызыл чуратып, мындан карасаң тала бер бакырып, кайра кайр кыргызды тез чыккын акырып, азырчак өлөсүң, наркы тез эле азыр көрөсүң, келгенин өлтүрүп, нары жак жөнөтүп, эсебин табам деп, атаңдын көр талабың айкырыпчы алыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө 6 айдан келген төрт кыргыз, ишенгениң бар беле, тегеле чык деп бакырып, мына сентип талабаң аның айтып турганда, бир жагын карасаң, мөңгүлөрдүн бири эле бакырып турган ошобу. Муну ошондо карасаң, Талапай деген бар эле. Талапай деген карасаң, кыргыздардан бакырып, Талапай чыгып алганы, айласын менин табам деп, тала бериң бакырып, айласын кылган алыптыр, бакырыкты салыптыр. Атаңдын көрү талапка бир беттешип калууга кыйкырып чыгып алыптыр. Талапай мен чык деми жибидим жетсем деп, усутур талапты өлөр жер бусу деп, калмагы кашы деп, 40 жүрүт башы деп, найданы мен сонда эле кыйкырып мен турду эле. Мынашан арасаң, талап тур күр турбайбы, атаңдын күр тала бер, мынашан акырып колуна акыл салыпты. Алдында Талапай айкырып най сунганда, айласын мун табам деп, кылычың ал деме катырып най сунганда, атаңдын күр талабың колунда кылычы, астында баягы Талапай найзасын кыяча сал эми, кыяча салганда, атаңдын дүнүйө айласы ал эми, найзасын салган соң, айласын тап алган соң, ошо тур Талапай кошунага жөнөдү, катырып жөн алганда, аркасын Талапай акырымгир барганы, колунда кылычты, кылыч менен имерип, ошо турган баягы качып кал Талапай ат менен чапты эле. Ушу тур кыргыздын тең бөлүп жатты эми, анамын дегиче ачып күч жумгуча, атаңдын көр талабың эки бат кыргыздын эсебинте салды эми. Муну ошон талаптын баягы бет-беттер ошондо бакырып салды эми, бакырып башарып, кыйкырып ташарып, кына кыйкырып, ошо тур талабың кыргыздын бар келгин деп, кыямат салам деп, эмне келдиң деп, барыңа чыксаңар, барыңды салам деп, айлаңы табам деп, адаты баш салам деп, атаңдын көр талабың айкырыпчы алыптыр. Астында тас күрөң ал жак мен бул жакка чуратыпча ал эми. Муну турганда, атаңдын көр дүнүйө бери жак карасаң, ошо турган кыргыздан оёнуң болуп бакырып, атаңдын көрү дүнүйө ошо жерде барса болмой туруп акырып, казактардын соруну ачуусу келип акырып, эми өзүм жетем деп, жетпегенде нетем деп, атаңдын көрү талаптын түбүнө чулуп жетем деп, кыйкырып чыгып алыптыр. Кыяматты салам деп бакырып чыгып алыптыр. Мына ошондо карасаң, баягы турган сурранын найзасы менен имирип, өлөр жериң ушу деп найза сунуп калганда, атаңдын көрү талабын аны карап алганда, мына ошондо көрүнүп көрсө, көңүл бөлүнүп, ачуусу келген бул талап аябай мындан алыптыр. Ошо турган баягы Сорун деген баатырдын алдынан найза сайыптыр. О сайган жерде неткени, баягы турган сайынын артынан кирген найзасы ошондон артынан гана чыгып кеткен. Муну менен талабың аны дагы өлтүрүп, тынчысы сайып кеткени. Муну ошондо бакырып, калмактар чаң акырып, атаңдын көрү дүнүйө муну жетип алдым деп, эми кетип аларда, нары жагына барарда бакырыкты бакырып, атаңдын көрү дүнүйө кыргыздардын кыяны эми чыккын деп гана чакырып. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен көрүшүп турганга өтө кубанычтамын. «Манасты укчу кез келди» деген телеберүүдөн азыр дагы баягы кытайлар менен Арниктеги болгон согуштун уландысын улап айтап берейин. Эй, батыр талап бакырып, кыргыздарды келген деп, мына шентип чакырып, жекеге минтип келген деп, бакырып турган маалында, атаңдын көрү талабың олугуп турган маалында, карасаң, мындай бөлүнүп, башкача болуп көрүнүп, мына ошондон абакең башкача болуп көрүндү. Жоо жарагың шайланып, кылычың кыя байланып, батырыбың Ирмакай башкача чыгып алыптыр. Мына ошондо Эрмакай ошо кыргыз ичинен болбой чыгып алыптыр. Жоо жарагың шайланып, кылычың кыя байланып, мына ошондон абакең ошо турган баягы ошо октоптур. Мына ошонун абакең артынан уктап ал эми. Мына ошондо карасаң, көк билтени октонуп, найзаны колго алыптыр. Баатыр абаң Эрбакай мына ошондо карасаң, бакырып чыгып алыптыр. Эми минтип алам деп айкырып чыгып алыптыр. Алдыга салсаң азылтой, аркага салсаң саңголдой, усу турган абагың кытай менен калмакка салынып жүргөн чуулган каалаганын батырың азапты башка салган деп, ошо турган кытайды эчен ирет алган деп, усу турган батырың башкача болуп акырып болбой чыгып алыптыр. Мына ошондо карасаң, кыйкырып чыгып алыптыр. Улар көз менен чурратып, болбой чаңын уратып, батыр абаң Эрбакай мына ошондо беренин алдыга чыгып алам деп, атаңдын көрү талапты аңтара сайып салам деп, улар базды чурратып, өлөр жериң су деп. Өлчөлүү жердин тушу деп, катуу сайсам жеди деп, ошондо катырып гана кирип барып, абан катырып найза сунганда, атаңдын көрү талабың аны көрүң калыптыр. Айласын муну табайын, атаңдын көрү буруттун мына ошентип мен өзүм өтөйүн, жерге жарайын деп, ошентип акырып талап мынтип карады. Сунган найза ушуну колуна күрсүн алганы, ошо турган абаңдын найзасын чаап салсам, ушунун айласы кетип калат деп. Мына ошондо талабың эсебин андан табам деп, күрсүнү колгон алыптыр. Келген абаңдын, бакырып турган абаңдын көк найзасын карасаң, чаа берип нетем деп, ошо турган талабың күрсү менен немерип, катуу салып жиберип, муну ошентип турганда кыракы батыр абекең кыйык алып найзасын бери тартып алыптыр. Муну ошондо талаптын көтөрүп турган күрсүсү ага тийбей калыптыр. Найзага тийбей калган соң, атаңдын көрү күрсүсү ошондо жерге гана чаап алып, жерге чаап алганда, айланайын, абекең, кыйындыгын карачы, кекиртекти каратып, бушу турган талаптын кекиртекке найза салды эле, найза менен неткени сейган жерде карасаң, кекиртектен найзасы ал жерден кирип кеткени, аркадан гана чыгып кеткен. Ошентип карасаң, батыр болгон талаптын эсеби минтип кеткени, найза баш тийгенде найзаны сур ал эми абакең карасаң, колунда кылычын кындан сур алыптыр. Айландыр ойнотуп, ошо тур талаптын башын кес салыптыр, топтой бас тумалап жерге түз алыптыр. Муну мен талабың денесин күп этип, жерге түз дүп этип, чаңга тыгылып, муну мен талаптын жатып кал жыгылып, эсебин тапканда, мунашын абакең мунашын ойлонуп, багытын тазгырың мунашын алайын, олдоң барайын дибушин. Абакең анын алды эле, мунашын турганда бир жак акырып, үрүчөмөн акырып, атаңдын күр дүнүйө кыйкырап кир алыптыр. Кыямат, кыямат салчудай атаңдын күр дүнүйө кеселиктик батырың мунашын акырып, ошо чык бакырып, ошо тур суксакка барынымын шашылып, ошону айт салыптыр. Мынасан карасаң, суксакпат карасаң, сураты мен суратып, артынан чаң уратып, атаңдын көр суксагың усутур бакайды эми алам акырып, ошол чык алыптыр. Атаңдын кир дүнүйө мынтип чык алганда, катынын кир алганда, кыямат салганда, атаңдын кир дүнүйө баарын салганда, найзасын имирип, бири жак жиберип, ошо абаңа күркүрөт сундуруп, алтын кип чечи деп, айдалын бети деп, катып муштасам, атаңдын күр бурутту бусу жер жедим деп, катууна бурду эле, калайман салам деп, катырып кир барам деп, мынтип урганда, акең бак карыя кайра тур имирип, өлөр жер мусу деп, өлөр жер тусу деп, мунашын абакең алдана уруп тур. Мунашын карасаң, усулук сайышып, бир эки алышып, адамдын көр дүнүйө. Мына өткөндө 5-6 жыл өтүшүп, кайрага салышып, айданан кеткенде, анашын карасаң, башкачаны салышып, баатырлар алышып, балтамен салышып, мындай айып кетишип, ушинтип жетишип, түйрөчү жетем деп акең бак карасаң, ушутур көк чүбүк аркасын бар эле айдалып алыптыр, колунда найзаны аркасы салыптыр. Мунашын карасаң, көк чүбүк имирип карап тур, карасаң, моролгонго ал эми мунашын карасаң, тоодой султаты карт дедир бир коюп чыпетпин, карасаң, машаны бас ал деле огу кет тарс этип, тарс эткен карасаң, тоодой бул суксактын башы кет жарылып, муну мен айласын ушинтип та ал эми суксак бат жыгылып жерде жат. Ал эми мунашын абакең анын алдым деп, мунашын карасаң, кайрага абакең кошунду көл саларда эм кет аларда, карасаң, акырып отоңдун дүнүйө жибирчү акырып кеселиктик батыр ошонун алдынан гана чыгып алып туруп. Урматтуу телекөрүүчүлөр, силер менен «Манасты укчуу кез келди» деген телекөрүүчүдөн кайрадан көрүшүп турган үчүн ыраазымын. Сиздерге өткөн айткан ушул Андыжандын, Намангандын, Ош ушул аралыкта болгон окуя, Арниктин талаасында болгон уруштан улап айтып берейин. Абакең минтип кайтарда, ошо турган суксаттын аты минтип алам деп суратты абаң олжого ушинтип алып турам деп кайрылып минтип турганда, нары жактан кеселик кыйкырып чыгып алыптыр: «О, түбүңө чогуу жетем деп атаңдын көрү сен бурут түбүң менен өлтүрүп, ошо турган суксактын өчүн гана алып кетем», — деп кеселик чыкты бакырып, кыйкырып, чакырып, лайлам баку деп, кытайлач бардыгын айтып чык, аныңыз бала кет салам деп бакырып чык. Мунуңуз ушу тур кеселик ошо тур абаңа аркасын жетем деп, мушу тур бурутту сайып нет этем деп айкырып сум деле. Мунашын турганда абаң бак турабы, айласын таап нетем деп атаңдын көр кытайды кагада сундуруп, эки бат бири бирин бакырсагын тундуруп, найзасын сул ал эле ошо тур маягы кеселик най салганда, кагы найзасын абаңдай сал эле, алдака сал эле. Мунашын алларың 10-15 жыл келишип, катырыш алышып, катыра салышып, мунашын калды эле атаңдын көр дүнүйө абаңын турганда ачуусу кел алып тур. Муносун карасаң, болбойчу алыптыр. Муносун баягы кеселик мин караса, олугуп кет баратат. Баятан бер болбостон атаңдын көр оңдонуп. Болбой кет баратат азыр эм аллам деп, айласын кетирип баатыр Бакайдын ушундай баратат. Мынасан карасаң, агайбак эриңиз баатырлык, карасаң адам дүнүйө. Найзамен баягы кеселикке калганда, ачуусу кел алганы кеселик атынын үстү жак баатырдын эки кол салганы, белиндей турунан абаңбак алганы, минип тур атынан жаш бала баягы кеселик батырды так көтөр алганы, 6 жаш баладай айландыр Абакең жерге салганы. Жерге салганда атаңың кеселик жерге жат жыгылып, чаңга жат тыгынып, жаны кет чыркырап ушинтип жат алганда абаңбак карыя. Мунашон карасаң, бакыр салганы, алдында уларбыз ошону суратымын алганы, беренди билинип, мунашон кечкирип кечкема болуп тур, кетери чак болуп тур. Эки көз карасаң, караңгы кирип күн болуп, ошондо абаң кошунга минтип жайланып, кошун кошун бөлүнүп, кечке маал болгондо караңгы болуп бөлүнүп, эки кашын бири бирин кароол коюп алыптыр, камданып жатып алыптыр, чоңолду коюп чыңкыйып минтип жатып алыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө кечки маал тамагын ичип алың аларың, ошентип жатып алды. Эми ал күнү минтип карасаң, ошо күнтүп күн өтүп болгон бокой нерсесин мына ошентип сүйлөшүп, ал күн өтүп кетиптир. Кара эртеңки күн келиптир. Эртеңки күн таң атып, таңга маал болгондо, жерге жарык тийгенде, карасаң, мындай бөлүнүп, жерде мындай карасаң, тыптынч болуп бөлүнүп, карасаң, күн чачкеси болуптур. Мына ошондо карасаң, кытайлардын тараптан шаа куршап алганы, шаңды чыгып алыптыр. Ушу турган батырдан алдынан кокус батыр чыкса, кошулуп талкан кылып салганы, шакша чыгып алыптыр. Бүткөн бою чоң темир тулга кийип, башына көзүң ачык калыптыр. Муну көргөн адамды жибирчүдөй көрүнүп, бери жакта кошундун карап турган адамдыр жүрөгү түшү көрүнүп, адамдын көрү дүнүйө жүрөгү жок болгондар эми эмне болот деп, жүрөгүнөн титиреп коркуп жүргөн, мындай бар, кандай айла кылам деп мынтип жүргөн дагы бар, бекинишип өздөрүн качып жүргөн дагы бар, айла кандай болот деп шашып жүргөн дагы бар. Батырлары зыңкыйып, барамын деп ат минип, азыр чыксам болот деп даярданып, зыңкыйып тургандары дагы бар. Бирин бири качпастан, атаңдын көрү дүнүйө ушу турган кытайга катырып салсам деп, кычыратып тиштерин чайнаганы дагы бар. Азыр чыгам мен, азыр өзүм барам деп, астындагы мингенин айдаганы дагы бар. Муну ошентип турганда шакырша балбанын бакырып чыгып алганы, баарыңа мынтип салам деп азыр чыккан адамың, атаңдын көрү дүнүйө аркы дүйнө жөнөтүп, азыр өзүм салам деп айкырып чыгып алыптыр кыргыздардын колуна. Көрүнө чыгып алыптыр. Муну ошентип турганда, бери жактан карасаң, адамдын бир дүнүйө. Ошо турган Кыпчактан Эр Үрбү деген бар эле. Үрбү батыр күлүнүп, өзүнөн өзү сүйлөнүп: «Ушу турган шааны аңтара сайып алайын, айласын мынтип табайын», — деп ошентип Үрбү бакырып чыгып алыптыр. Үрбү чыгып алганда, бери жакты шакырша, колунан найзаң алганы менеткени, атаңдын көрү шакырша, эми найза менен нетем деп, ушу турган нерсени айкырып эми жетем деп. Муну ошентип турганда, бери жактан баягы Эр Үрбү чыгып алды эми, кыйкырып жалга салды эми: «Кыяматтын салмагы, атаңдын көрү шакырша». Ошого жакын кирип барганда, атаңдын көрү шакырша, найзаны салыптыр, колуна кылыч алыптыр. «Кыяматты салам», — деп, о кирип барган баягы Эр Үрбүдөй батырды кылыч менен чабам деп, кылычты көтөрүп, колуна минтип алганда, бергендигин көрдүңбү? Белгилүү Эр Үрбү батырлыгы билинип, кырандагы илинип. Муну ошондо карасаң, кык мылтык менен бар алты сайлуу бараңын алына минтип алыптыр. Муну ошондо карасаң, шакырша болманын кыяң атып салыптыр. Кылычы минтип жеткенде, аттан кетти жыгылып, үзөңгүдөн буттайып. Муну ошентип шаңыт атташ түштү жыгылып. Атаңдын көрү коржоңбос коржоңдогун карасаң, муну ошентип береги Жаркөк деген атынан ошо турган шакырша жыгылып кетти. Карасаң төгөн, муну ошондо Жаркөктө ошо турган баягы Эр Үрбүңү салам деп, олжо кылып калам деп, Жаркөктөй болгон атына көңүлүм бурнуң алды эле, ойго келип калды эле. Муну ошентип турганда, бери жактан бакырып, эми алам деп акырып, күрөңдү кийин батыры кыйкырып чыгып алганы, ошо турган Үрбүнүн жанын гана чыгарып, ошону гана сайып алган. Урматтуу телекөрүүчүлөр, силер менен «Манасты укчу кез келди» деген көрсөтүүдөн көрүшүп турганга өтө кубанычтамын. Азыр силерге өткөндө айтылган Арниктеги уруш дегенден улап айтып берейин. Ошол жерде Шакыршааны өлтүрүп, аны кетер маалда береги Үрбү баатырга артынан кытайлардан айкырып чыгып турган жеринен баштайлы. Эй, ошондо Үрбү батырың айлан ойлонуп минтип турганда, ол баягы Жөркөктү тулпарды алла тур болгондо, муну бакырып, арты жак карасаң, кытайдан чык айкырып, атаңдын көр күрөңдү муну көр кыйкырып, эми жет аллам деп, бурутпуй журутка болбой салам деп, өчүмүн аллам деп, жеткен жер жеткирип, өпкөсүн сур аллам деп, өлтүрүп салам деп, ошо тур аягы кытайлар айкырып. Күрөңдү алыптыр, найзасын алыптыр, найза мен күрөңдү ошотур мүргө акынге жеткени жеткен жер үргүнү ташатыр, найзасын катырып сай өткөнү катырып сай өткөндө батырек нербүрү кагыны найзасын айлатын та муңсун эр най сал эле атаңдын көр күрөңдү алдака сал деми муна сен алларың аябай бур салгысы алышып тур алышты бири бири менен алышып акылы менен таба албай бирден бир ала албай кыйкырып салышып кыямат алышып муна карасаң айбалта менен салышып мына сентип турганда тоолой болгон береги кытайлардын күрөңдү айбалтанын алыптыр, жакын келин алыптыр. Ошо турган береги эр өрбүдөй батыр да айбалта менен салыптыр. Айбалта менен салганда ошо турган эр өрбү батырлыгын карагын айбалтан ошентип колдоңор алышып эки бет байбатыр карагы айбалтан талашып алып бири бирин булкулап алышып тартышып салышып мына сен карасаң айтала барыптыр, айтала барышып эч кими көрүнбөй ушинтип салышып айбалтанын ала албай бирине бири балта сала албай ошондо талаада гана уруш салды. Мына жантип баатырлар айласын таппай калды. Найза менен салышты, кылыч менен чабышты, колдору менен алышып, бирин бири булкушуп, эт көрбөгөн күндөрдү бири бирине салышып, мына шентип турганда бери жактан баягы күрөңдү туруп кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: «Атаңдын көрү дүнүйө баатырларча урушуп, башкача уруш кылалы, элдин алдына барып туралы, эркекчеше урушуп, эрендерче туралы, баатыр болуп салышып». Ушул жерде тим эле башына мынтип салышпай, кезекем кезек турушуп, келтирип уруш кылалы, сен берсең кезек, мен атып, ушинтип уруш кылалы, мен берсем кезек, сен атып, келтирип атып алганың батыр болуп туралы, ок түйгөнүң өлөлү, нары жакты көрөлү, атып алган батырың яның атың алдың деп элге айтып баралы деп ошентип баягы күрөңдүң айтып салды эле. Мына ошондо береги эрерби карап турабы, күрөңдүн айтканын алганы, айтканың агы болот деп, айткандай уруш кылгын деп, өзүң безин берейин, келтирип атып алгын деп. Мына ошондо береги эрербүдөй батырың ошондо туруп бергени. Мына ошондо карасаң, мына ошентип алышып, мына ошентип тура албай, атаңдын көрү күрөңдү мына ошого күн албай, айтканын минтиң алмастан алар дагы алышты, аябай минтип салышты. Мына ошентип кечкирип айласы минтип кеткенде, мына ошондо жеткенде кечке маал болуптур, кеңири көңүл толуптур, караңгы маал болуптур, капилет күн минтип толуптур. Ушул күнү кечкирип ошо турган батырлар кеттер чагы болуптур. Мына ошентип аларың бүгүн болгон нерсени. Барышы мынтип болтуруп, мына мындай болду деп, арышы мынтип тойдук деп айтышып, мындай туруп тур, эки жакка кетишип, кошундарга жетишип, атаңдын көрү дүнүйө. Алар айтып тур деми, мына ошентип карасаң, алгын өтүп тур, паролду мыктап коюшуп, каалагандай тоюшуп, атаңдын көрү дүнүйө. Ал күнү уктап жатышып, эртеңки таң атыптыр. Мына ошондо карасаң, баардыгы ойгонуп, мынтип жатыптыр. Таң амал болгондо, тараза жылдыз толгондо, толуп мынтип чачырап, жериң мындай жаркырап, күн чыгып мынтип толгондо, карасаң, мындай бөлүнүп, бери жактан карасаң, атаңдын көрү дүнүйө. Кытайлар жагынан карасаң, мындай бакырып, азап салам азыр деп, бурут деген журуту такыр кырып коем деп, көзүн азыр оем деп, жекеге мындай чыкканын башын жұлуп, мынантип тындым кылып коем деп, атаңдын көрү качалык, мушуну минтиң айталык. Качалык деген батыры качырып чыгып алыптыр, калайманды салыптыр. Ына ошондо карасаң, качалык деген батырың айкырып туруң, ал жерден кыргызыңдын кошундун кыймылдабай батырың алдынан чыгып алыптыр. Мына ошондо качалык жакын азыр чыккын деп, кезектешип сайышып, келтиришин алышып, каалаганың чыксаң сен, катырып мынтип саяйын, атаңдын кери дүнүйө, жаныңды суруп алайын, чыкканыңды мен жайлап тыным кылып салайын деп, ошентип бакырып, батыр болсоң чыктың деп, батырың эгер жок болсо, барың тегиз чыккын деп, бакырыкты салыптыр, башкача чыгың алыптыр. Атаңдын көрү качалык ошондо аябай гана кыйкырып алып. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен кайрадан Манасты укчуу кез келди телекөрсөтүүнөн көрүшүп турганыма өтө кубанычтамын. Азыр силерге өткөндөгүдөй эле Арниктин талаасы да болгон уруштан айтып берейин. Бул Арниктин талаасында кыргыздар менен Кытайдын эң алгачкы кыргыз жерин бошотууга баатыр Манастын биринчи ушул жерде болгон чоң жаңжалы да. Ошол жерден азыр Качалык деген баатырдын чыгып кыйкырып турган жеринен калган эле азыр улап айталык. Эй, атаңдын көрү Качалык, ошонун кылганын айтып берейин. Атаңдын көрү дүнүйө, азаптың азыр салам деп, ушу чыккан жекеге дөп алса да, буруту аркы жакка өттүрүп, өлтүрө сайып салам деп, айкырыкты салыптыр. Батыр чалсаң айкырып, бакырып кенип алыптыр. Ошо турган кыргыздын алдына келип алыптыр. Батырың болсо чыккын деп, азыр мени жыккын деп, азыр мени жыкпаса, азабыңды саламын. Азапты башка саламын, атаңдын көрү ушубу? Азыр чыккан баатырдын жанын сууруп аламын, аркы дүйнө жөнөтүп, эсебинди табамын деп, ошентип качалык айкырык салып алыптыр. Айкырып антип турганда, бери жакта кыргыздын кошунунан бөлүнүп, башкача болуп көрүнүп, ана ошондо карасаң, Кабай уулу Ашанды казактардан бөлүнүп, Ашандыны көргөндө, көрсө көңүл бөлүнүп, ошо турган Ашанды айкырып чыгып алганы, өлөр жериң ушу деп, өлчөлүү жердин тушу деп, колуна найзаң алганы, аты менен чуратып айкырып кирип алганы, эми жетип нетерди туудуй болгон баягы качалыкты баатырың аңтара сайып өтүрдү. Ошондо турган качалык кошундун ойлонумун алыптыр: атаңдын көрү дүнүйө айбалта болгон, ал эми айландырып эми бериги сайган баягы Ашаңдын найзасын балта менен баягы качалык салып ал бере. Мына ошентип качалык найзасын салып сындырып, айласын таап ал эле. Мына ошондон Ашаңдын найзасы быт болуп сыныптыр. Мына ошондо карасаң, сынган найзасыны учуп келип карасаң, Ашаңдын көзүнө келип туруп сайылды. Каны мунун жайылды, каны мунун жайылса, баягы турган Ашаңдын айласы гана кетип калган. Көзү көрбөй Ашаңды колду көрдөй салганы, колду көздөй салганы, качалык карап турабы, айласын муну табайын, атаңдын көрү мурту, артынан жетип барайын деп, ошентип качалык айласын таап, акыры аты менен жапырып артынан жетип барды. Эми жеткен жерде карасаң, Ашаңдөдөй балбанды айбалтанын айландырып башына салып калды эле, башка балта чабылды. Мына ошондо карасаң, Ашаңдөнүн ар жери, мына ошондо карасаң, каны минтип жайылды, жара жеп, ар жерден колго кирип жыгылып, чаңга башы тыгынып, жарымжан болуп, Ашаңды эсебин минтип табыптыр, элине минтип жатып калыптыр. Мына ошондо береги эсебин мунун таптым деп, атаңдын көрү балта менен өлтүрө, муну ошентип чаптым деп, кайра жөнөп алыптыр. Калайманды салдым деп, атаңдын көрү кыргызга кыяматты салам деп, кайра чыга бергенди, адабын башка берем деп, муну ошондо качалык ары карай жөнөп алганда, бери жакты карасаң, каалаганын самаган, бери жакта баягы салып минтип турганда, качалык мындай баатырың ошо турган Ашаңдын батына башына балтаң урганда, аны көрүп туруп алыптыр. Анын кете бергенде, айласы мунун алам деп, атаңдын көрү дүнүйө көкчөмүн бакырып. Көчө деген батырың казактардан акырып, Айдаркандын көкчөсү көк аты менен чуркурап, көк тулпарды туратып, артынан чаңын буратып, атаңдын көрү Кытайдын түбүнө чогуу жеттим деп, мына ошондо баягы Көкчө батыр кыйкырып, мына ошондо бакырып, найзанын алып, баягы качалыкты чакырып, найзасынын түбүн мирип, өлөр жерим деп, өлчөлүү жерим тусу деп, ошо турган баягы атаңдын көрү көкчөңүз катырып, найзаң деле катырып минтип турганда, ошо турган качалык элин өтү Кытайды мына ошентип карасаң, батыр менен салышып, кыйла жерге барышып, кыяматты салыптыр. Мына ошондо качалык менен салышып, аябастан алышып, атаңдын көрү дүнүйө болбой минтип алыптыр. Найзаны минтип урганда айбалта менен ошобу тойдо болгон качалык найзанын чаап салыптыр, имирип найза сунуптур. Ийилип турган баягы найзасын ийилип келип туруптур. Мына ошентип сайышып, мадалышып, кагышып, эки батыр урганда эсебин таба албай, бири бирине карасаң, найзаны мыктап сая албай, 10-15тен бакырып, кайра эми бакырып, мөндү, мөндү, мөндү деп, кытай чалымаларың кыйкырып кирип алыптыр. Кыргыз уран чакырып, көкчө кирип алыптыр. Мына ошентип карасаң, эки батыр бири бирин мына ошентип ала албай, атаңдын көрү дүнүйө жаңжалды мыктап сала албай, найза менен сайышып, мына ошондон ала албай, балта менен чабышып, мына ошондо карасаң, балта менен чапканда калканын тосуп калышып, калкан тосуп алганда, балтайыны урганда, карткан менен балтадан жаркыраган от чыгып, ортосунан чок чыгып, карасаң, мынтип урушуп, батырларча турушуп, бычылдашып урушуп, адамдан айла болбостон, айласы кетип калганда, кылычтарын алышты, кыябына келтирип, кыйрап уруп салышты. Кылычтан минтип алам деп, атаңдын көрү дүнүйө бири бирине октонуп, мына ошентип урушуп, эсебин минтип табам деп, эки батыр алышып, ушинтип гана туруштуңат. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен Манасты укчуу кез келди көрүүсүнөн көрүшүп турганга өтө кубанычтамын. Дагы эле баягы баатыр Манастын кошуну менен Кытайдын кошуну экөө Арниктин талаасында урушуп аткан жеринен калган жерин айтып берейин. Качалык менен көкчөңүз катырышып салышып, каландай алышып, мына ошондо батырлар бири бири минтип ала албай, атаңдын кери дүнүйө нары жакка сала албай, мына ошентип карашып, мына минтип карасаң, бер жактагы батырлар карап, муну самашып, эки жакта эки кол батырларын ушинтип алар тилеп алышып, ушулар мындай салышып, кытайлар турат карашып. Кытайлар мындан калса деп, атаңдын кери буруту бүктөп аны салса деп, кыргыздар турат карашып, атаңдын кери Кытайды кыягына салса деп, кыйып башын алса деп, булар тура самашып, эки жактар булушту. Барынан айла кеттими, барынан айла кеткенде, жасына колу жеттими, садактардан алышып, жаадан тартып алышып, аябай жаның аткылап, мына ошондо сутуна кадалышып калыптыр, кирпичин чөнөгүндай кадалып, мынтип көрүнүп, көрүп турган көргөндөр коркокторун карасаң, жүрөктөрү бөлүнүп, кача турган көрүнүп, баатырлары сөгүнүп, башын азыр алам деп ынтылып, мынтип көрүнүп, эки баатыр салышты. Андан айла калгансаң, атаңдын көрү дүнүйө катырып, ушуга чалык балта менен чапканда, ана ошондо көкчөңүз ошодон колуң алганы, мына ошентип алларың катырышып салышып, адамдан айла болбоду. Качалык антип кеп айтып, кезек кылып, бири бирин атышабыз деп айтып, азыр атып сен алсаң, э, баатырлыкка сен жет деп, сенин аты мен алсам, баатыр болуп мен кет деп, кетейин, кетем деп, мына ошентип бул экөө бири бирине айтышып, мына ошентип калганда, атаңдын көрү дүнүйө ошентип тур деми, атаңдын көрү эркекче кезегиңдин алгын деп, кезегин берип, баягы кеңири жерге тур деми, Кенебей Көкчө баатырың керилип туруп бер деми, келишип эмиң аткын деп, атаңдын көрү дүнүйө мына ошентип турганда, бери жакта капчалык эми атууга даярданып алыптыр. Кытайдын кырма дарысын кырып ал деми, кыябына сал деми, мына ошондо карасаң, ой, башындай коргошун ошону минтип, ошону ортосуна гана сал дем, жалп айта башын атайын, барышын асып жарып жатайын деп, ошентип качалык ошондо дүрмөттү көп сал деми, күптедире бир коюп, ошо турган качалык сүмбө менен сүмбүлөп, тыны минтип тыгындап, даярдап минтип ал деми, мына ошондо карасаң, ошо турган качалык тоодой болгон көкчөнү неге карап туруп, тим эле каралган мунун ал дем, ошо турган качалык тулга менен баягы башына кийген сутунун арасынан биригип, ачык жерин карады, кашы менен ошобу пешененин как орто ошо жерин карасаң, каралгомунун алганы, катырып эмиң атсам деп, мына ошондо качалык карап туруп, качалык машаны басып салганы, машада басып салганда, ынтыгынан ок кетти, тартатып мынтип кеткенде, адамдын көрү дүнүйө ошо турган баягы Көкчө баатыр башынан алты эли жогору атылып кетти калганы, муну менен эркекче ажалы жетпей калганы, адан аман калганы. Мына ошентип карасаң, баягы октоп атканда, адамдын көрү мүлтеге ошо турган баягы отугун салып жатканда, калыбынан ашыра. Ошондо дүрмөтү салып салыптыр, күчтүү болуң. Ал жагы баягы качалык менен атканда ашша болгон дүрмөттүн ошо турган көкчөнүн ошон үчүн ошондо башынан ашыкча кетип калып, мына шентип баягы баатыр мында көкчөнүң эсен аман калыптыр. Мына ошондо эркекче колундагы баңчагы анын алып ал деми. Мына ошондо карасаң, мына ошондо эркекче колундагы алма баш, алма баштын алганы адамдын көрү дүнүйө кырып ийип дарысын ошо турган баягы милтесине салганы. Мына ошенто даярдап, мыласыне чок коюп, берен көкчө ок коюп, бери жакты караса, каалаганын саммаса, атаңдын көрү баягы качалык мынтип турбастан, баягы айткан сөзүнө анык үнүн турбастан сөзүн бузуп алыптыр, качып жолго салыптыр. Мына ошентип турганда айласын муну табам деп, адамдын көрү дүнүйө кошунуна жеткичең, адамдын көрү качанды катырып атып салам деп, мээлегенин койбостон, ошондо алмамаш колго алганы ошо турган эркекче карап турсаң, баатырдын милтесине чок коюп, ошо милтеге мынтип от коюп, карап туруп машаны эми басың аларда кароолду мынтип алганда, качып карган баягы качалыктын ошентип качып бара жатканда, кароолго мынтип илинип, оң гана колу кирди. Оң колу менен киргенде, атаңдын кери эркекчи маламашаны басып салды эле, күркүрөп огу кеткени, баягы турган тоодой качалык оң колун гана жулуп кеткен. Оң колун жулуп кеткенде, жеткен жерде жеткени жыгылып, мынтип качалык мына ошентип кеткен.